Ассаламу алейкум, жамаат! 10 баш эмчилик койлор чыгарып атабыз. 10 баштын үчөө козулуу, бирөө эгиз козулуу, мына арашан кой. Экөө тең эркек козулуу. Алдыңкысы ургачы козу. Сегизи кара, жаштары жаш, тегиз жаш койлор. Мына ушул афган койдон башкасы ушул кой сегиз тишке өткөн. Желинин жакындатып койгон. Жакшы качкырдан качкан, шарпейдин линиясынан. Мынтип желиндерин жеткирип койгон. Бир койдун козусун, ушу алдыда турган төрт тиш кой, чоң кой, кулактуу. Ошол койдун козусун өлтүрүп алдык, анын ордуна мына ушул чоң козуну кошуп беребиз, туугандар. Ошону менен үчөө козулуу болот, калгандары жетөө бооз болот. Баалары 35 000 сомдон кеми бар, туугандар. Бул жерде экөө таза афган, мына бул дагы эки тиш, төрт тишке өтүп аткан афган кой. Алдыңкысы да афган, эки афганды коштук. Анан эки арашан, эки кызыл менен, эки кызыл арашан. Калгандары мына алтоо гисар койлор, туугандар. Мына ал бир, берки ана кызылдын жанындагы төртөө. Анан мынабу кой кулактуу жакшы кой, туугандар. Ушул гисар койлор. Ден соолуктары жакшы баарыныкы. Ден соолуктары жакшы, таза. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Лай Талаа айылы. Ош областына карайбыз. Жеткирип берүүнү уюштурабыз, туугандар, барып. Бери бир айдап кой. Кош, кош. Көрүңүздөр. Козулар тирик чоңоюп калган, жакшы. Мына арашан кой дагы кулактуу чоң кой, туугандар. Алты тиш жашы. Мобул алты тиштен сегиз тишке өтүп атат мынабу. Эгиз козулуу кой. 10-у бир сатылат, туугандар. Эгерде башка дагы койлорду кошуп алам десеңиздер, 20 баш, 25 баш кой бар. 25ти арасынан келип дагы алсаңыздар болот. Кош, кош, кош. Кош, кош, кош. Телефондорду калтырабыз экранга. Биз менен чалып байланышыңыздар, туугандар. Айда, кош. Айда. Кош. Кош.